Ассалому алейкум, урматтуу достор, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 8-март, жалпы эл аралык айымдардын майрамы. Майрамыңыздар куттуу болсун! Биз болсо, Кызыл Кая шаардык маданият бөлүмүнүн кызматкерлери, айымдардын маанайын көтөрүү максатында азыр жакшынакай бир букеттерди тапшырабыз жана ошондой эле суроо жоопторду узатабыз. Айымдардын маанайлары кандай болду экен, биргеликте көрөбүз. Ал эми бизге азыр эмне керек? Бизге сонун бир букеттер керек, биргеликте алабыз. Мына, урматтуу достор, биз букеттерди алдык. Айымдардын маанайын көтөрүп, ушул букеттерди тапшырабыз. Эмне алса катып коет уулума деп, мага эмес, бул бир назик кызыма деп. А мен таш жараксызмын, аяосуз. Эмне алдым жалгыз алтын апама деп. А мен таш жараксызмын, аяосуз. Эмне алдым жалгыз алтын апама деп. Үшүп калсам, жабып коет жонума, ооруп калсам, ыйлайт кысып койнуна. Майрамыңыз менен! Айымдарды бир куттуктап койбойсузбу келе жаткан айымдардын майрамы менен? Биринчиден, келе жаткан жаз майрамыңыздар менен жана 8-март майрамыңыздар менен аялдарды куттуктаймын. Дайым жакшы күндөрдө жүрүңүздөр, эч качан оорубаңыздар, дайым бактылуу өмүр сүрүңүздөр демекчимин. Келе жаткан айымдардын майрамы менен бир куттуктап кетсеңиз ушул жерден. Ушу келе жаткан айымдардын байрамы менен куттуктайбыз. Баардык аял затыга ийгилик болсун, карыган эжелерге өмүр берсин, жаштарга иман берсин. Дайыма жакшылык күндөрдө жадырап жайнап жүрө берүүгө Аллахым насип этсин. Чоң рахмат, сиздин дагы майрамыңыз менен! Бир суроо менен кайрылгым келип атат. Деги эле ушул жашоодо апанын орду кандай сиз үчүн? Мен үчүн апанын орду бул ааламга эч качан теңдештирбейм да апаларды. Себеби аял заты, апалар болбосо, бул ааламда эч бир жанны мен апаларга мындай жакшылыктарыраак көрөм да апаларгачы. Апалар деген бул Алланын эң бир ыйык пендеси да. Акыркы жолу апаңызга сиз качан «жакшы көрөм» деп айттыңыз эле? Мен дайыма эле барганда апаларга «жакшы көрөм» деп айтам. Мен 2 күн болду апама барып келгенимечи. Дайыма айтам апама: «Жакшы, мен сизди жакшы көрөм, дүйнөдө эч нерсени сизге теңештирбеймин, сиз менин кымбатымсыз», — деп дайыма эле айтам. Чоң рахмат, бар болуңуздар! Бир суроо менен кайрылайынчы силерге. Деги эле ушул жашоодо апа силер үчүн ким? Биз үчүн чексиз эми бакыт. Жашообуз, бейишибиз, ар дайым биз менен болгон адам, жакын адамыбыз болду. Жашоодо апанын орду кандай? Орду өтө чоң. Чоң, бийик, терең, ошол. Акыркы жолу апаңызга телефон чалып «мен сизди жакшы көрөм» деп айттыңыз беле? Жок. Кең мүмкүнчүлүк болсо, азыр бир телефон чалып, апаңызга «мен сизди жакшы көрөм» деп айтабыз. Макул. Мүмкүн болсо, громкого коелу. Апалардын маанайын көтөрүү максатында бул кызыбыз өзүнүн алтындай болгон апасына чалып атат. «Жакшы көрөм» деп айтып, майрам менен куттуктап коебуз. Апа, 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 мен сизди жакшы көрөм. Айымдарды, жалпы айымдарды бир каалоо тилек менен куттуктап коюңуз. Баардык айымдарга ден соолук каалайм, өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктору чың болсун, анан үй бүлөлүк бакыт каалайм. Келе жаткан айымдардын майрамы менен куттуктап, бир каалоо тилектерди айтып коелу. Ушу бүтүн аял затыга жакшылыкты. Бактылуулукту каалайм. Баардыгы апаларыбыз, эжелерибиз баардыгы тынч ден соолукта жүрүшө берсин дейм, урматтагым. Ушул жерден бир суроо менен кайрылгым келип атат. Деги эле ушул сен үчүн апа деген ким? Апа ким сен үчүн? Мени багып өстүрүп, алып бештеп өстүргөн ата энем. Пайгамбарыбыз айткандай, бейиш эненин таманынын астында демекчи, баардык ак элечектүү энелерибизди, эжелерибизди жана сиңдилерибизди жаат жыттанган 8-март майрамы менен чын дилибизден куттуктайбыз. Аларга чын ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Анда ушул жерден бир телефонуңуз менен чалып, апаңызды «Мен сизди жакшы көрөм» деп айта аласызбы? Келиңиз, анда бир чалалы. Апа. Алло, апа, ассалам алейкум. Апа, мен сизди жакшы көрөм, мен сизди жакшы көрөм. Апа десем, улуу сөздү кайталап, бак дарактар кубангандай жайкалат. Баарынан да апа кымбат ойлосом, бизди багып ушул жашка чоңойткон. Алтын апалар, алтын башыңыздар аман болсун, ар дайым бар болуңуздар. Анда эмесе апалар жөнүндө ырды сиздер үчүн сунуштайлы. Ак булут учат сабаалап, сагыныч жүрөк жаралап. Сагындым, апа, өзүңдү, жылмайган тунук жүзүңдү. Алыста жүрөт балдарың, унутпайм, апа, ар дайым. Ак сүтүң менен чоңойттуң, апакем, алтын ардагым. Аял эне, аял жардын сүйгөнү, аял ай, аял жашоо үйдөгү. Андай болсо сактап турат аялзат үй бүлөдөн куралган бул дүйнөнү. Мына ушундай, урматтуу апалар, сиздер үчүн ушул ыр саптары арналды. Ар дайым бар болуңуздар, алтын башыңыздар аман болсун, байрамыңыздар менен.